Саламатсыз дарба. Шайлоодо добуш сатып алган дагы бир талапкер аныкталып иш козголду. Ал Ленин округу боюнча 2-чи орунда келген Улан Сариев экенин УКМК билдирди. Окуянын видеосу дагы жарыяланды. Малым болгондой талапкер Улан Сариев жананын айланасындагылар үгүт мезгилинде шайлоочуларды сатып алуу аракети, шайлоо фондуна кирбеген каражаттарды пайдалануу жана шайлоочуларды ташуу фактыларына далилдер алынды. Натыйжада добуштарды сатып алуу боюнча 2-чи талапкерге дагы кылмыш иши козголду. Белгилей кетсек, буга чейин шайлоодо жеңип чыккан Дамира Ниязалиевага дагы добуш сатып алуу боюнча иш козголуп, тергөө дайындалган. Ал эми Улан Сариев Ниязалиевадан кийинки 2-чи орунда келген. Алло. Ага, ну я выхожу. Вот этот список, ну я отмечу, да? Вот. Он 2010 жылы июнь окуяларында милициянын подполковнигин өлтүргө шектелип, Сузак районунун 2 тургуну кармалды. Бул тууралуу УКМКдан кабарлашты. Анда айтылгандай, кармалган жарандар 2010 жылдын июнь айында Жалал-Абад облусунда болгон массалык башаламандыкка активдүү катышкан. Ошондой эле милициянын подполковнигин Сузак айылында өзгөчө мыкаачылык менен өлтүрүүгө катышкандыгы дагы аныкталган. 2010-2011 жылдары тергөө учурунда алардын өздүгү аныкталбай калган. Кайра козголгон кылмыш иштин алкагында кармалгандар УКМКнын Жалал-Абаддагы тергөө абагына киргизилди. Бүгүн 1-чи июнь балдарды коргоонун эл аралык күнү белгиленип жатат. Учурдан пайдаланып, Парча медианын редакциясы бардык бөбөктөрдү куттуктайбыз. Балдар күнүнө карата абактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылды. Саясатчы бийлик ар бир баланы бактылуу, келечектүү кылганга милдет алганын эскертип, бирок ошол эле учурда анын 13 жаштагы кызына зөөкүрдүк көрсөтүп жатканын билдирди. Кече сиздин түздөн-түз буйругуңуз менен кыргыздын бир 13 жашар кызын сиз энесиз жана кароосуз талаада калтырдыңыз. Талаада калды. Себеби ал кызын атасын дагы 8 ай мурун каматкансыз. Мамлекеттик бийлик өзгөчө балдарга гумандуулукту, сүйүүнү, боорукерликти көрсөтөт. Сиз бийликтин жөөкүрлүгүн 13 жашар кызым Айжанга көрсөттүңүз. Бир дагы 30 жылдагы кыргыз бийлиги саясий оппонентерине жаман көргөн адамдарына кичинекей балдарына чейин кордоп талаада калтырып энесинен ажыраткан эмес. Урматтуу Камчы мырза, сиз экөөбүз бири-бирибиз сизди жакшы билебиз. Оппонентиңиз катары жигит болсоңуз, мени менен күрөшүңүз. Менин үй бүлө мүчөлөрүм жана жакындарым менен күрөшүп, 13 жашар кызымды кордоо сизге бар калып келсе да, нар калып келбейт. Эскерте кетсек, УКМК учурда Кемпрабат иши боюнча абак толтурган саясатчы Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаеваны дагы 25 майда кармаган. Учурда Равшан Жээнбековдун 13 жашар жашы жете эле кызы кароосуз калды. 2 жылдан бери кыргыз элинин Садыр Жапаровду колдоо деңгээли өзгөргөн жок. Ал 80%дан жогору бойдон калууда. Министрлер кабинети коомдук пикирде сурамжылоого таянып ушундай билдирүү жасады. Сурамжылоо 10-25 май күндөрү Бишкек мамлекеттик университетинин алдындагы коомдук изилдөө борбору тарабынан жүргүзүлгөн. Элдин басымдуу бөлүгү Садыр Жапаровдун 2 жылдык ишмердүүлүгүнө оң баасын берди. Ага болгон ишенимдин деңгээли 80%дан ашты дешет изилдөөнүн авторлары. Өкмөт канча адам суралганын жана кандай шартта өткөнүн тактаган эмес. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайкыңызды басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. 23 май күнү Конституциялык сот Жогорку Кеңеш үчүн кооптуу чечим чыгарды. Бул тууралуу бүгүн 1-чи июнда Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев билдирди. Анын айтымында аталган чечимде мындан ары парламенттин депутаттарына Жогорку Кеңешти макулдугусуз эле кылмыш ишин козгосо болот. Бул депутаттар ойлоно турчу жагдай экенин жана Конституция менен регламентке каршы келерин айткан Акаев Конституциялык соттун төрагасынан түшүндүрмө талап кылды. Айыл чарба дыйканчылыктан башка эч нерсе айта албай эле отуруп калабызбы? Система бир эле киши үчүн иштебеши керек дейт депутат. 23 май күнү Конституциялык сот биздин Жогорку Кеңеш үчүн абдан кооптуу чечим чыгарды. Конституциялык соттун чечиминде айтылат. Мындан ары Жогорку Кеңештин депутатына Жогорку Кеңештин макулдугу жок деле кылмыш ишин козгосо болот дейт. Биздин регламентте так жазылган. Баш мыйзамда дагы 78-беренде 1-пункт. Жогорку Кеңештин депутаты
депутаттык ишмердигине байланыштуу айткан ой-пикирлери же жогорку кеңештеги добуш берүүнүн жыйынтыктары үчүн куугунтукка алынышы мүмкүн эмес. Депутаттык кылмыш жасаган жеринен кармаган учурларды кошпогондо, жогорку кеңештин депутаттарынын жалпы санынын көпчүлүгүнүн макулдугу менен гана аны жазык жоопкерчилигине тартууга жол берилет деп 78-ci беренеде жазылып турат. Регламентте да жазылган. Эми Конституциялык соттун бул чечиминен кийин биз регламентте да өзгөртүшүбүз керек. Жок, кылмыш ишин козгогондо жогорку кеңештин уруксаты жок эле өзүңөр каалагандай козгой берсеңер болот деп. Мына Конституциялык сот 23 май күнү ошондой чечим чыгарды. Эмне үчүн ушундай чечим чыгардыңар? Буга эмне негиз болду? Жогорку кеңештин атынан биздин өкүл барып бизди коргодубу? Десем Самаков төлөндү деген Самаков төлөндү калыгулуу иштейт. Бир жарамыбыз кайрылыптыр. Депутаттарга эмне үчүн жогорку кеңештин макулдугу менен иш козголуш керек? Макулдугу жок эле мыйзам баарына бирдей иш козгой берсе болот да деп. Аны биздин министрлер кабинети туура көрүптүр. Туура айтат бул жарамыбыз деп. Анан Конституциялык сот ушундай чечим чыгарды. Эмне кылабыз эми? Регламентте жазылган, Конституцияда жазылган ушул маселеге жогорку кеңешинде 23 майдан бери реакция кылган жокпуз. Ушуну карап коюшубуз керек. Жогорку кеңештин депутатына кылмыш ишин козгоо үчүн жогорку кеңештин макулдугу керек да. Биз сурашыбыз керек да, эмне үчүн кылмыш ишин козгоп атасың биздин кесиптешибизге деп. Ал кылмыш кылып аткан учурда үстүнөн келип кармаса маселе жок. Баш мыйзамда жазылган, анда кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Мына ушундай урматтуу депутаттар, Конституциялык соттун чечими мына ушинтип чыкты. Биз көпчүлүгүбүз маанибербей калдык. Эми эмне кылабыз эми? Мындан ары эмне мал чарбачылыгы, дыйканчылыктан башка дагы бир нерсе сүйлөйбүзбү? Кандай кылабыз? Ошон үчүн мен ушуга бир мындай маани бергенге чакырат элем. Бул адам үчүн эмес. Биз система, баш мыйзам бул адам үчүн иштебеш керек. Буга чейин дагы көп бийлик алмашкан, кайра-кайра алмашат. Бирок баш мыйзам калыш керек да, биз ушуну адамга тууралап иштетпешибиз керек да. Эң ишенгенибиз Конституциялык сот болсо, Конституциялык сот ушу Конституциянын ар бир беренесин сактаганга, ошону менен баш мыйзам менен жашаганга үндөй турган эң негизги органыбыз баш мыйзамды түшүнтүп атса, Конституциялык соттун төрагасы менин оюмча кызматынан кетиш керек. Аталган маселеге башка депутат Сүйүнбек Өмүрзаков дагы кошулуп, Конституциялык соттун төрагасын чакырып талкуулоону талап кылды. Биздин кесиптешибиз Жанар Акаев абдан туура маселе көтөрдү. Сиз Конституциялык соттун төрагасын чакырып, чечим чыгарган сотту чакырып, ушул жерде түшүндүрмө алышыңыз керек төрага катары. Бул мыйзам 78-ci берени менен кайталабайын. Жазылган, биздин регламент бар. Анда баш мыйзам эмне болот? Регламентибиз эмне болот? Алар каалагандай чыгара береби? Мыйзам ушундай резина кылып койгондо каалагандай жака тартса, каалаган талкывание боло берет депчи. Көбү, бирок андай эмес. Баш мыйзам бар да. Жанар Кубанч абдан туура сөз айтты. Ал бул жака келиш керек, түшүндүрмө бериш керек. Баш мыйзамды сыйлап алгандыгы боюнча жооп бериш керек. Бир адам жазып койсо, арыз жазып койсо анда чыгара береби каалаган судья каалагандай кылчы. Депутаттар эл шайлап келсе, элдин өкүлү болсо, мамлекет башы шайланат, депутаттар шайланат. Кандай Конституциялык сот өзү чечим чыгарып туруп, анан маалымат булактарды таркатып атат каалагандай кылчы. Бул депутаттыктыбыз, бул сыйлабагандык. Ошон үчүн чакырыңыз эмдиги жумага иш мерчемге киргизели, урматтуу депутаттар келип бияка жооп берсин. Белгилей кетсек, жогорку кеңештин депутаты парламенттин уруксаты жок кылмыш жоопкерчилигине тартылбайт. Бирок жакында эле Конституциялык сот депутаттарды парламенттин уруксаты жок эле кылмыш жоопкерчиликке тартса болот деген чечим чыгарган. Кечээ кылмыш иши козголгон депутат Адахан Мадумаров аталган чечим жеке мен үчүн гана чыгарылган деп билдирген. Буквально 2-3 дня назад Конституционный суд какое-то объяснение давал, что возбуждение уголовного дела не потребует согласия парламента. Помните, так? Буквально 2-3 дня назад. Это лично для Мадумарова было подготовлено. Вот этот Конституционный суд на сегодняшний день, к сожалению, к большому сожалению, она тоже превращается в инструмент воздействия, в инструмент давления в руках власти. 31 майда башкы прокурор Курманкул Зулушов жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине тартуу сунушу менен парламентке кайрылганы маалым болду.
Кыргызстанда 1 июндан тарта ысык суу менен жылуулуктун баасы кымбаттады. Бул тууралуу энергетика министрлигинин алдындагы отун энергетикалык комплексин жөнгө салуу департаменти билдирди. Маалым болгондой, эми 2021 жылдан 2025 жылга чейин тарифтер жыл сайын жогорулайт. Былтыр өлкөнүн социалдык экономикалык абалын эске алуу менен баалар жогорулаган эмес. Эми жылуулук үчүн жаңы тариф 1248 сом болот, мурда 1134 сом болчу. Ал эми ысык сууга 72 сом болот. Мурда 64 сом 30 тыйын болчу. Эске салсак, 1 июндан тарта Бишкекте ичүүчү суу менен канализациянын дагы тарифи жогорулады. Ырчы Нурчолпон Коргоо министрлигинин полковниги тарабынан ыдыкка кабылганын билдирди. Бул тууралуу ал соц тармактагы баракчасына айтып, окуянын тасмасын жарыялады. Айтымында окуя иш чара учурунда болгон. Полковник Нурчолпонго ырдап жаткан учурда тийишкен. Бирок ал жердеги аскерлер дагы, аялдар дагы буга кош көңүл болушкан. Анткени ал полковник болчу дейт ырчы. Кийинчерээк ал полковниктин үстүнөн арыз жазганын билдирди. Меня завалили вопросами насчет полковника, разъясняя ситуацию. Я работала музыкантом в Центральном доме армии. Мы ставили концерты на различных военных мероприятиях. И на одном из них один полковник домогался, пытался трогать, насильно пытался удерживать. А его коллеги-офицеры также пытались трогать и преграждали мне путь. Никто из солдатов, женщин военных не заступился, так как это был полковник. Даже наши командиры, которые отвечали за музыкантов, молча на это смотрели. Единственный, кто остановил это, мой коллега-певец Илья Зандаш. После выступления я пожаловалась другому офицеру, и он с такой ухмылкой ответил: «Ну вы же приехали нас развлекать, так развлекайте». Обратно в дороге, когда я в автобусе ревела, другие мои коллеги, женщины-музыканты, сообщили, что такой случай не единичный, у них бывало даже похуже, но они не будут заявлять, так как им нужна эта работа. Но я по-любому написала заявление, и человек попросил у меня прощения. Итог, к чему научила меня эта ситуация? Во-первых, ценить себя и работать там, где тебя ценят. Во-вторых, не быть заложником собственных принципов. Мой принцип был в том, чтобы отслужить своей родине. Но если это идет вразрез с твоей безопасностью, оно того не стоит. А служить своей родине как музыкант я могу хоть в Японии. Так что завершаю эту тему. Всем музыка. Бүгүнкү күндүн негизги окуялары ушулар болду. Биздин башка кабарларды соц тармактагы Арча медиа баракчаларынан окуңуз. Күнүңүз көңүлдүү улансын.